Ассаламу алейкум сонун лайфхак айтып кетейин дедим эркектер үчүн да пайдалуу аялыңыз мисалы үчүн сизге дайыма чалып эмне тамақ жасайын бүгүн деп сиз дагы баягы ойлонуп же болбосо эмне деп айтарыңызды билбей же та, тамактын аттары оюңуздан качып кеткен болсо анда бір кафеге барғанда сөзсүз түрдө менюнун ичиндеги тамактарды эле баягы сүрөткө тартып алсаңыз болот да анан аялыңыз баягы дагы эле эмне тамак жасайын дегенде ошонун ичинен эле каалаган баягы тамагыңызды айтып койсоңуз болот э аялыңыздын да башы оорубайт сиздин дагы башыңыз оорубайт дегендей аялдар үчүн менюну баягы сүрөткө тартыш дагы өтө сонун эмнеге дегенде анткени көпчүлүк салаттардын баягы ингредиенттери эмнеден жасалышы дагы мындай жазылып турат да менюда анан кийин ошондо сиз дагы салат эмне салат жасайм конок келгенде деп башыңызды оорутпайсыз ошол эле менюну карасаңыз сонун салат чыгат экенин көрүп баягы керектүү азыктарды аласыз дагы ойлонбой эле сонун салаттарды жасап коесуз